Президент Сооронбай Жээнбековдун Ошко 2 күндүк иш сапары июнь окуясынын курмандыктарын эскерүүдөн башталып, бир катар ири объектилердин иши менен таанышуу аркылуу уланды. Иш сапарынын алгачкы күнүндө мамлекет башчы Ош шаарынын Жапалак айыл аймагындагы 10 калктуу конушту таза суу менен камсыз кылуу долбоору ишке ашып жатканына күбө болду. Бул ишке кирсе 20 миңден ашуун тургун таза суу менен камсыз болот. Ошондой эле президент электробустарды чыгара турган автокуруу заводунун ишмердүүлүгү менен таанышты. Кыргыз унаа курулуш заводу келечекте 5000 адамды иш менен камсыздайт. Учурда ал жакта 500 адам иштеп, жеңил өнөр жай, айыл чарба тармак үчүн комплектөөчү техникалар өндүрүлүп жатканы кубантарлык. Иш сапардын экинчи күнү президент Араван районундагы ирригация жана калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлор менен таанышып чыкты. Соңку 3 жылда өлкөнүн 107 айылы таза суу менен камсыз болгон. Былтыр бул багытта бюджеттен 500 миллион сом бөлүнгөн. 2024 жылга чейин 715 айылда инфраструктура жаңыланары пландалып жатканы айтылды. Келерки 5 жылда Кыргызстандын бардык региондору таза суу менен камсыз болот деген убадалар айтылды. Мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков иш сапарын июнь коогалаңында курман болгондордун энелери менен жолугушуудан баштады. Каза болгондордун туугандары жана окуянын катышуучулары менен баарлашуу учурунда мамлекеттин бүтүндүгү менен улуттар ортосундагы ынтымакты көздүн карегиндей сактоо керектиги айтылды. Мамлекет элибиз үчүн, кийинки муун үчүн аны унутпайбыз, эстейбиз, эскеребиз, Куран окуйбуз ар дайым. Анан келечек умтула албайбыз деп. Мына жакшы муундар келе атат, жакшы балдар келе атат. Силерде мына туура түшүнгөн биздин улуу инсандарыбыз бар. Кыргыз эли ушу менен биз кыйынбыз, ачык айтканда оор мезгилде бирге болуп чогуу болуп анан кандай кыйынчылык болсо дагы сабырлык менен көтөрөбүз баарын тең. Ушул 2010 жылкы окуя эч качан кайталанбасын, ошубуз экинчи жолу күйбөсүн, эч качан мына 75 квартиралуу үйдө биз өзбек кыргыз деп жашап атабыз, өзүңүздөр берген үйдө. Бир дагы сен өзбексиң, сен кыргызсың деп бөлүнгөнүбүз жок. Мамлекет башчынын сапары Ош шаарынын четиндеги калктуу конуштарга уланды. Жапалак айыл аймагындагы 10 калктуу конушту таза суу менен камсыз кылуу долбоору менен таанышууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Курулуштун долбоору республикалык бюджеттен каржыланган. Быйыл июнь айынын соңунда аяктары күтүлүүдө. Бул ишке кирсе 20 миңден ашуун эл таза суу менен камсыз болот. Үчүнчү резервуар 6000 кубтук азыр бүтүп атырып, резервуар курулуп жатат. Буга чейин ошо эң көйгөйлүү болгон ошо Жапалак айыл аймагында 10 айылдарга таза суу 2 сааттан гана берилип. Мамлекет башчы электробустарды чыгара турган автокуруу заводунун ишмердүүлүгү менен да таанышты. Кыргыз унаа курулуш заводунда курулуш иштеринин биринчи этабы аяктап, өз ишин баштаган. Жактан паяльный паста сүйкөлөт, жактан клей сүйкөлөт, чоң микросхема. Өлкөдө алгачкы ирет ишке кирген мындай заводдо жеңил жана оор өнөр жай, айыл чарба тармагы үчүн комплектөөчү шаймандар менен техникалар өндүрүлө баштаган. Трансформаторлор менен акылдуу эсептегичтер иштелип чыгып, текшерүүдөн өтүүдө. Учурда 500 адам иштеп жатыптыр. Бул чек эмес. Завод толугу менен ишке кирсе 5000 адам жумуш менен камсыз болот. Заводдун кызматкерлери менен баарлашууда мамлекет башчысы 2001 жылы Японияга окуу программасынын алкагында Toshiba компаниясынын заводунда болгонун эскерип, Япон корпорациясынын ишмердүүлүгү менен корпоративдик этиканын принциптери жөнүндө айтып берди. Япондордо ошол өз компаниясына ушу менин менчигимде турган жериндеги ушу менин менчиг ордум деп ушуну жакшыраак кылайын, ушуну жакшыраак өтсүн деп аракет кылсаңар айлык дагы көбөйөт, жумуш орун дагы көбөйөт, сапаттуу болот, конкуренция кыласыңар дүйнөлүк рынокко чыгабыз да Кыргызстан. Иш сапардын экинчи күнү президент Араван районундагы ирригация жана калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлор менен таанышып чыкты. Аталган райондун Керкидан айылындагы ирригациялык каналдарды калыбына келтирүү боюнча долбоор ишке ашса, 2654 гектар жерде суунун берилиши жакшырып, жоготуулар азаят дешет мындагылар. Жумуш баштайт. 85% бүтүп калды. Сентябрда толук экспортация берилди. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков Араван районунун Найман айылындагы экспортко багытталган ири мөмө жемиш багын көрүп чыкты. Бул жерде түшүм жыйноо мезгилинде 1000ге чейин адам иш менен камсыз болот. Жергиликтүү ишкер айым Анар Усубалиева толугу менен тамчылатып сугарылган бактын 183 гектар аймагында 100000ден ашуун шабдалы, алча, бадам жана жаңгак көчөтү отургузулганын маалымдады. Электр линиялары тартылып, кошумча трансформатор коюлган. Сугаруу үчүн 12 суу топтоочу цистерна орнотулган.
капельный орошение алғанда мына мол ар бир түбүнө капельный орошение да бул жерге 314 000 метр труба тарткабыз. Президент Сооронбай Жээнбеков иш сапарынын жыйынтыгында Араван районунун тургундары менен баарлашып, аларга аймактарды өнүктүрүүнүн мамлекеттик саясаты, аймактардын кайра иштетүү секторуна, экспорттук потенциалына колдоо көрсөтүү, өлкөнү санариптештирүү, коңшу өлкөлөр менен достук мамилени бекемдөө боюнча чаралар жөнүндө айтып берди. Буйруса жакшы проекттер кетип атат, жакшы заводдо фабрика салынып атат, кайра иштетүүнү салынып атат. Ушул саясатты дагы кармасак катуу, 3-4 жыл. Ошондо бүт жерлерде сүттү кайра иштетет, терини, этти, жүндү, мына өндүрүлгөн продукциянын баарын кайра иштетип, сыртка чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Аравандыктар президенттин өлкөнү өнүктүрүүгө жана коңшу мамлекеттер менен достук мамилени бекемдөөгө багытталган мамлекеттик ишмердүүлүгүнө күч кубат жана ийгиликтерди каалашты. Кудай кааласа элибиз колдоп, Кудайым колдоп, мындан кийин дагы жакшы жакшы иштерди жасап, эми иштериңизди эсептеп айтып отурбайын. Биз көрүп турабыз коңшулар менен кандай акыбал элек. Ушунчалык жакшы акыбал алып келген сиздер. Ушундай жакшылыктарды алып келе берейин. Мээрим Ташыбекова, Улан Нурманбетов, 7-канал, Жумалык.